Мынакей, Сокулукта өтө мал көп, адам андан көп, туугандар. Мына, көрүңүздөр, азып болбой номерлер, машина мал ташыган, чалып өзүңүздөр сурап, канчадан алсаңыздар болот. Кайсы соода болуп атат? Жок, сизди эмес, соода болгон кайсы уй? Ушул бизби? Доң каба. Могу канча экен өзү? Сиз айтып коюңузчу, байкемдай. 160 деп сурап атабыз. Кызыгы, сооданын кызыгы 142 болду. 142ге бербей жатат. Мынакей, колун эле тартып коебуз, колун. Мынакей, паспорт, племенной хозяйство. Байкеники эмес, уйдуку. Канча уй, байке? 300 000. Таргыл уй экен да. Уй алсаң, таргыл ал, таргыл албасаң, тандап ал дейт. Канчанчы туут, айтып коюңчу. Бешинчи туут. Бул плем картабы? Племенное хозяйство. А, племенное хозяйство дейт. Мына. Ассалому алейкум. Соода болуп атабы? Кайсы болуп атат? Ана американка соода. Канчага американка? Туугандар, ассалому алейкум. Урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 16 август 2026 жыл, Чүй облусу, Сокулук мал базары. Саан уйлар тартып көрсөтөбүз. Ушул жерде бир эки уйду көрүп калдык, туугандар. Анан сурап көрөлү ээсинен. Байке сүйлөшүп атат. Мына, эки уй экен, чоң чоң. Могул жакта да токол уйлар бар экен мындай. Кимдики экен бул? Билбейсиз, э? Маякчы, маяк. Байке, кандайсыз? Могу экөө сиздики? Канчадан? 300 миңден. Боозбу? Бооздор экен да. 300 миңден дейт. Чоң чоң уйлар. Булар канчанчысын тууган, байке? Булар эми үчүнчүсүнө болду. Үчүнчүсүндө бооз. Экөө тең, э? Туугандар, мынакей. Жүрүңүздөр. Рахмат. 300 миңден деп сурап атат, мынакей. Анан момундай чарбалар да бар экен. Сурайбыз. Байке, ассаламу алейкум. Сиздики канча бул? Үчөөбү? Мына, үч баш экен. Мына, бир, эки, үч. Баалары канчадан? 150 миң сомдон экен, мынакей. Бооз, канчанчысын тууйт эми буларыңыз? Мына. Төртүнчү туут, бирөө токол экен, э? 150 миң сомдон. Телефонду айтасызбы? 0700 37 80 99 дейт байкем. Кайрылып көрүңүздөр, эгерде ушундай мен 300 миңдикти албаймын, 150 миңден алам дегендер болсо, сүйлөшүп, толук маалыматты алсаңыздар. Кандайсыз, байке? Ден соолугуңуз жакшы? Иштериңиз жакшы? Мына ушундай. Анда кеттик. Мына дагы уйлар. Биякта дагы уйлар тизилет. Бул навестин ичинен баштадык биз. Ассаламу алейкум. Кандай, братан? Алейкум. Иштер жакшы? Кана, кайсы уйлар сиздики? Төртөөбү? Ушул жерде жаш жаш кунаажындар бар экен, мына. Төртөөбү бир байкеники экен, сурайлы эми. Байке, булар кунаажындарбы? Могу уй окшойт, э? Уй. Чөө кунаажын. Булардын бааларын айтып коюңуз биринчи эле. 250ден. 250 миң сомдон сурап атасыз. Түшүп бересиз дагы. Булар боозбу? Бооз. Бияктан өттүңүз. Бооз дейт, мынакей. Келишкен кунаажындар экен, мына. Караңыздар, номерин алып берейин. А уйчу, уй? Уйду 200 миң кеми бар. 200 миң кеми бар. Канчанчы туут? Бешинчи туут. Телефонду калтырып коюңуз. 0773 Дагы 73. Дагы 73 49 22. Чалыңыздар. О, аңгус уйлар, букалар торпоктор менен келип калыптыр. Сурап көрөлү, байке айтабы, айтпайбы, кандай? Кимдики экен ангуста? Мояктык окшойт. Так. Байке, ангустар сиздикиби? Канчадан? Булардын баасы курука музоолору менен 320дан. Музоолору менен 320дан. Канчанчы тууттар булар? Экинчи туут, жаш экен ангустар. Телефон айтасызбы? Айтыңыз. 555 0555 770 770 314. Мынандай ангустарды торпоктор менен сатылат экен. Жаш, үчүнчү тууттар. Алам дегендер болсо, чалып сүйлөшүп, өзүңүздөр соодалашсаңыздар болот. Мынакей, кече кол салып атканда канчадан деп аппараттар бар экен. Аппараттар. Канчадан эме текшерип атасың, аппаратыңды айтып койчу. 1000 сом, э? Номериңди айтасыңбы? Жок, номер жок. Айтпайсыңбы? Макул. Көбөйүп калыптыр. Өткөндө дагы бар болчу. 1000 сомдон экен. Мынакей, Сокулукта өтө мал көп, адам андан көп, туугандар. Мына көрүңүздөр. Азып болбойт. Жекшемби. Канча ала уй? 240 болду. 240 бооз экен, э? Келин салып калды. Бир жумада туйт. Канчанчысын туйт? Үчүнчүсүн. Үчүнчүсүн туйт экен, мына. Наркынчы, наркы? Наркы экинчисин туйт, 8 айдан өттү уже. 8 айдан өттү. Баасычы? 230 миң. 230 миң дейт. Мына. Арт жактарынан көрсөтөйүнчү. Мындай болгон. Экинчи туут экен. Мына. О, кашка уй канча? Кашка уй канча? Баас. 155. 155. Жакшы экен. Буну байлайт экен. Бул, э? Номер айтып койбойсузбу? Биринчи туут. Канча литр берет? 10 литр аз. 10 литр азыр берет. 501 400 200 канча? 777. 777 дейт. О, соода болуп атат окшойт. Шуну көрөйлүчү. Мына байлаймын дейт го абам. Байке. Канча? 110. 110 дейт. Булчу? 110. Бул дагы 110. Байкем канчадан берди? 97. 97ден берилбеди, э? Рахмат. Байлаймын дейт. Этке. Багып сатып, союп сатат экен. Канча экен бул уюңуз? 135. 135 дейт мына. 135. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Бул кимдики экен? Меники. Сиздикиби? Бул көрүнүктүү уйлардын бири экен. Музоосу мененби? Музоосу менен, жаңы эле тууду. Жаңы бир жумалык. Эркек, ургаачыбы? Ургаачы. Ургаачы. Уй канчанчы туут? Үчүнчү баласы ошол. Үчүнчү музоосу экен. Жанынан көрсөтөйүн, туугандар. Байке менен маалымат алалы мына. Үчүнчү музоосу экен. Канча литр берет, байке, сүт? Азыр 17-18ке чыкты уже. 17-18 литр суткасына берет, э? Баасычы? Дагы кошот. Тилинде дейт го. Баасы 265 миң. 265 миң мына. Аркаларынан көрүңүздөр, келишкен. Жоон уй экен. Сиздики ушул элеби? Бир эле уюм. Бир эле уй бар экен. Телефон айтасызбы? 0558 0558 84 84 38 38. 38 38, э? Рахмат. Соодаңызды берсин. Дагы жүрүңүздөрчү, кана. Эмне болуп атат мына жактарда дегендей. Ну, канча экен? Э, соода кылып атыптыр биякта. Канча экен? Канча? Ушубу? А, мынабу? 155. А, соода болуп атыптыр да бу жерде. Бул буякта да соода болуп атат. Кайсы, ушул болуп атабы, байке? А, кара уйбу? Канчага? Булар бузбай эле коеюн деп атам да, канчага соода кылып атасыздар? Айтып кой. 170, э? Рахмат. 170ке соода кылып аттыр муну. Дагы соода кылды. Кандай? О жакта уй бар экен мындай. Уй канча экен, уй, байке? Баасы 170 миң сом мына. Караңыздар. 170 дейт. Могу жакта дагы бузоолуу уй бар экен. Мына жакта соода жакшы эле болуп атат. Мына эси жок окшойт. Мына жака тизип коюптур мына уйлар. Кимдики экен? Уйлар канчадан, уйлар? Ээси жокпу? Бир жака кетиптир, ээси жок экен. Азыр могу сементал уйду сурап берейинчи, музоосу менен сементал эмне? Байке, кандайсыз? Бул уй канча баасы? 230 тотом. 230 музоосу менен. Эркек экен, э, музоосу? Канча литр берет сүт? 15тен ашат. 15тен ашат экен. Фу, бир эле башпы? Ооба, бир эле баш. Онлайн сатасызбы же базарданбы? Онлайн эле бере. Айтып коюңуз номерди, байке. 708 0708 18 18 28 28 20. Канчанчы туут? Үчүнчү туут. Үчүнчү туут. Канча литр берет дейсиз? 15тен ашат. 15тен ашат. Төртөө тең иштейт, э? Ооба. Мына мындай болгон өзүбүздүн жергиликтүү уй окшойт. Эркек музоосу менен. Мунун ээси жок дейт го, басып кетти дейт. О, музоолор чаңытып атат. Мына соода. Кызып кетти соода, кызып. Кол деле тартып коебуз, кол деле. Бериң, бериң. Канчага чыкты, ошону айтып. 169га чыгыптыр. Мына, реально айтайын баасын. 169га ушуну бербей атат. Ою канча болду экен? Экөөңүздүкү үзүлүп калдыбы же сатылдыбы? Муну Бербей атат. Канчага? 55ке бербей. 155кеби? Сиз канча деп атасыз? 60? Мына, 160 болушу де. Бооз окшойт да? 155ке бербеди. Туугандар, ушундай. Сокулук Уй базар. Айтасызбы? Ушуга айтып коюңуз. Бул 507 0507 62 62 40 40. Бул канчанчы туут? Биринчи. А, кунажын турбайбы? Эми тиш жарты, эки тиш болот экен. 7,5 ай бооз, чалыңыздар. 155ке берилбеди. 160 деп атат экен. О, соодасы бүтө элек дагы деле. Ушул бүтсө, канчага кеткенин билип коелу деп турам. Аябай. Ага чейин Жазып туруп илип кой. Канча ушул, байке? 220. Торпогу мененби? Торпогу менен. Охо, музоосу эмип, эркек экен, э? Тоодо жүргөн экен, эмип, мына. 220 сурап атат. Канчанчы музоосу? Биринчи баласы. Уй жапызыраак экен, бирок музоо жакшы. Чоңоюптур. Шайтандар көбүрөөк. Сатылды. Э, байке, канчага алдыңыз? 70 болду. А, болду. 170 болупту. Жанатан бери 1000 сом майдалап аткан экен да булар. 170 болуп. Ну, байкем 100 миң экен уй. Жакшы уй экен. Швиц. Швиц. Тазабы? Таза. Таза швиц. Канчанчы туут? Үчүнчүсүн. Үчүнчүсүн тууйт экен. Боозбу азыр? Бооз, 5 ай. Бооз, 5 ай. Телефон айтасызбы, номер? Айтып коюңуз. 551 0551 24 12 82. 24 12 82. Мынакей, ушундай болгон уй экен. Мындай өтүп кетейик. Уй экен, эгерде алам дегендер болсо, кайрылыңыздар деген YouTube каналыбыз. Ооба, мынакей, ушул жерде дагы мыкты айттым го, могу навестин астында жакшы уйлар болот. Кана, көрсөтөлү. Монблярд. Тазабы? Таза. Таза монблярд. Канча ай бооз? 7,5 ай болду. 7,5 ай бооз. Канчанчысын тууйт? Экинчисин туй. Экинчисин тууйт экен. Мына, мондай. Баасычы? 360. 360 000 сом. Бойлуу экен, э? Булчу? Монблярд. Чешский. Могу, э? Монблярд чешский. Муну алдыңызбы? Сатылат дейт. Чешский. Канчанчы туут? Да, бул төрттү тууган. Төрттү тууган. Могучу? Бул швиц. Таза швиц көрүнүп турат. Мына, мен алдынан да тартып көрсөтөм, туугандар. Сиздер отуруп алып, шашпай көрүңүздөр. Баасын айтып коюш. 300 миң. 300 миң. Мунун баасы? 250 миң. 250, бул? 360 миң. 360 миң. Телефон? 552 0552 26 26 06 06 95. 95. Бул канча ай бооз? Кысыр. Кысыр, э? Күлүп атат эми. Үйлөп атат. А, өтө чоң экен, э, бирок, э? Мына, эми алдынан тартып көрсөтөйүн. Бой 1,40 плюс. Мына, көрүңүздөр. Мынакей, алды жагынан бул жанакы швиц, мынакей, могу таза монблярд деди. Бул чешский деп айтты. Ээсинин номерин калтырдык. Чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Жакшы уйлардан алам дегендер болсо, мына, көрүңүздөр. Байке, сиздики эми, айтыңыз. Кана, канча сом сурап атасыз? 130 миң сом сурап атам. 130 миң? 5 литр сүтү бар. Азыркы учурда. Бирок жетини тууган. Жетини тууган. Ооба. Машалла. Туурасын айткан байкем экен. Ооба. Анан кийин качтыбы, качпадыбы билбейм. Аны билбейсиз. Билбейм, кезүүдө жүрөт. Кезүүдө жүрөт. Каяктын ую? Чүй, Раздольный айылында. Раздольный. Бишкектеби? Бишкекте. Телефон айтып коюңуз. Балким 708 88 42 87. Болду. Кайрылыңыздар, туугандар. Баасы арзан эле. Ооба, арзан. 110 болсо берем дейт. Арзан уй экен. Мынандай болгон уйларды дагы көрдүңүздөр. Мына, туугандар, андан кийин ушул жерде музоолубу булар? Экөө тең. Мынакей, музоолору менен уйлар туут. Булбу? Экөө тең биринчи туут, э? Мына, экөө тең биринчи туут экен, мынакей. Караңыздар. Бул эмне порода? Норвежка. Норвежский, э? Мына, чоң болуп турат, биринчи туут. Канча сурап атасыз? Бою 1,38. 1,38 экен бою. Баасычы? Баасы 230 миңден. 230 миң сомдон ар бири, э? Мына, экөө тең. Музоолор ургачыбы? Ооба, экөө. Экөөнүкү тең ургач экен, мына. Мындай болгон биринчи туутта. Биринчи туут швиц. Швиц дейт, мынакей. Телефонду айтып кой. 700 менен 0700 7 47 44 55. 44 55. Доставкаларды уюштуруп берет, жети область. Биринчи тууттар экен, туугандар. О, ана американка соода болот. Канчага американка? Могу чоң желин. Оо. Канча берип атасыз, байке? Я бул киши 10 000 берип атат алганын үстүгө. Үстүгөбү? А, 10 000ге болбой атат, э? Мына 10 000 пайдасына бербей атам дейт. Эми чын айттыбы, жалган айттыбы, ал өзү билет. Ушул уй. Мына. Өзүм дагы алгам дейт. Бирок байке 10 000 пайдасын бериптир. Ошого да бербей атат, туугандар. Мына да бир уй сатылды. Сатылган бааны көрсөтөйүнчү, кана. Туугандар, мына ушул уй. Мына. Байке, канчага саттыңыз? Кандайсыз? Сатылат, сатылат. Сатыла, соода кылып атасыңар, а? Канчага? 200гө бересиз. Аларман канча берип атат? Байке, аларман канча берип атат? Сиз жана кол чаап атасыз эле. Бул 190 миңге Албайт. алды да. Үстүгө 10 000 сом болсо берем. Аа, ал түшүнүктүү. Түшүнүктүү. 190 миңге алган экен, 10 000 үстүнө кошсо берет экен. Бул боозбу? Бул туюн. Туюн деп калыптыр. Канча сурап атасыз? Канча сурап атасыз? Буну 210 миңге берем. 210 миңге берет экен байкем. Канчанчы туут экен? Мына туйса бешинчиси. Бешинчи туут, э? 2 жумада. Телефонду айтып коюңуз. 2 жумада туйт экен. 995 0995 135 135 777. 777, рахмат.